Тико? Шығарылған жылы 1994, объемы 08, коробка механика. Телефон дору. Басы 60000 сомда отат, тиеси. Кызыккандар азыр жогоруда көрсөтүлгөн номерге чалсаңыздар болот. Дагы түшүп бериши мүмкүн. Матис 3 Кореядан келиптир. 1 жума болду эле экен. Кырса номери кадалган. Ондай. Титановый летний экен, а баллондор 4 теңге. Ши сезонный экен. Так, коробка автомат, чыгарылган жылы 2008. Объемы 08. Пробеги 87000 километр дейт эси. Овалы жакшы. Свежий перегон. Баасы 240000 сом. Кеми бар дейт эси. О, крышасында рейлингтары да бар экен. Да, Матис 2. Жылы 2007, объемы 08, коробка механика. Аз, тоқтап тұр. Басы 150000 сом. Матис 2. Коробка механика 2006, объемы 08, электропакет деп жазып койуп тур. Баасы 150000 сом дейт эчи. Айтылыш баасы. Матис 2. Корея. Екимин торт, объемы 08, коробка механика. Крышасында рейлингтер бар экен. Баасы 160000 сом. Матис 2. Екимин 2, объемы 08. Коробка автомат. Корея экен, баасы 140000 сом. Дагы бир кызыл Матис. Жылы 2006, объемы 08, коробка механика. Пробеги 122000 километр. Баасы 150000 сом. Айтылыш баасы. Тико. Бир миң тогуз жүз токсон алты, объемы 08, коробка автомат. Баасы 100000 дейт эси. Матис 1. Бир миң тогуз жүз токсон сегиз. Коробка механика. Механика экен. Баасы 100000 сом. Кеми бар дейт эси. Кызыккандар мага телефонго чалыңыздар. Дөө Тико. Ошондой
1997, объемы 08, коробка механика. Телефон номерлеры. Басы 70000 сом, кеми бар дейтес. Матис 3. Кыргызстанда мүнөттүлгөн экен. Канча жылдан бери? 1,5 жылдан бери экен. Кореядан келиптир. Кыргызстанда 1,5 жыл мүнөт жүрүлгөн. Автомат коробкасы жылы 2008. Баасы 210000 сом дейтиз. Пробеги 243000 километр. Матис 3. Коробка автомат. Жылы 2008. Объемы 08. Свежий перегон из Кореи. Баасы 230000 сом. Матис 2. Экиминг 6. Объемы 08. Коробка механика. Баасы 160000 сом. 160000 сом дейт. О, телефондор көрүнбөй калышы мүмкүн. Матис 2. Кагазы жок экен. Көрсөтүп коюп койсом, сыртка акыбын көрсөтө берейлик. Базарда ушундай машиналардын турушу кандай экен билип аласыздар. Жылы 2001. Коробка механика. Объемы 08. Баасы 120000 сом дейт. Матис 2. Өзбекстанда өндүрүлгөн. Коробка механика, чыгарылган жылы 2008. Гидравлика электропакет, кондиционеры бар экен. Баасы 100 канча дедиңиз? 160000 сом. Кызыккандар моу телефондорго чалыңыздар. Абалы жакшы. Дагы бир Матис 3. Корея экен. Свежий ли? Свежий экен. Свежий перегон. Балондорду өзүнүкү. Диски матиздики. Летний экен. Моторлор нацей. Жылы 2008. Объемы 08. Коробка автомат. Моу пробеги 192000 30, а? Аркада парктрониктери да бар экен. Баасы 200000 сом. Номерди сатып алган адам өздөрү алып алат дейт. Растамушка болгон. Да бир чеко. Пробег канча болуп калды экен? 160000 дейт эси пробеги. Чыгарылган жылы 1996, объемы 08. Коробка механика. Механика. Баасы 100000 дейт эси. Боло турганы 67000 сомдо атат. Так, мындай. А пробеги кечиресиз, 248000 экен. 373. Бул салондору. 67000 деп атат. Боло турган жакшы эле экен.
кызыккандар ошо көрсөтүлгөн номерге чала бериңиздер.